Садыр Нургожоевич, урматтуу Айгүл Асанбековна жана сиздердин үй бүлөңүздөрдөн мен, жарандык активист Сургак Жолдошбек, чын жүрөктөн кечирим сурайм. Урматтуу Садыр Нургожоевич, сиз жакшы жакшы иштерди кылып жатасыз. Просто баягы кичине туура эмес сөздөр чыгып кетти. Ортодон ошо Дөөлөт Жапаров берген кичине убадасын аткарбай, жакшы жаман сөздөр чыгып кетти. Ошондон чын жүрөктөн кечирим сурайм. Урматтуу кыргыз элим, өлкөбүздө тынчтык болсун, келаткан 2023 жакшы жылдардан болсун. Садыр Нургожоевич колунан жакшы келген иштерди кылып атат. Биз дагы мындан ары жөлөк болуп, чогуу баарыбыз өлкөдө эң главный стабилдүүлүк жана курултайда айткам, анан тынчтык болсун. Дагы бир ирет Айгүл Асанбековнадан кечирим сурайм чын жүрөгүмдөн.